Кыргызстанда 1 июнга карата коронавирустагы 382 адамдан аныкталып, 7 бейтап каза болду. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 1634 бейтап, амбулатордук түрдө 1758 адам дарыланууда. Алардын ичинен 1097 бейтаптын абалы өтө оордукта, 429 адамдын абалы оор жана 86 бейтап өтө оор абалда жатат. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 11 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Пандемия башталгандан бери 4674 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Алардын ичинен 4581 медкызматкер айыгып чыкты. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 105111 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 98873 киши айыгып чыкса, 1815 адам каза болду. Бишкек шаарында Сапат лицейин түзүүчүлөрүнүн бири Орхан Инанды дайынсыз болууда. Маалыматты Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынан тастыкташты. Маалым болгондой, милицияга 1-июндун таңында 04:20 чамасында Бишкектеги 12-чи кичи райондон Lexus 470 автоунаасы табылгандыгы, эшиги бекитилбей жана ичи бош экени кабарланган билдирүү түшкөн. Орхан Инанды издөө үчүн милициянын ыкчам тергөө тобу түзүлгөнү кабарланды. Кошумчалай кетсек, теги түркиялык, бирок Кыргызстандын жарандыгын алган айтылган Орхан Инанды Кыргызстандагы Сапат жеке лицейин негиздеген. Бүгүн 1-июнда саясатчы Жеңиш Молдокматовдун баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча жактоочулардын арызы Бишкек шаардык сотунда каралды. Бул арада шаардык соттун алдында ондогон тарапташтары митинг өткөрдү. Молдокматовдун жактоочусу Кантемир Турдалиевдин айтымында шаардык сот райондук соттун чечимин күчүндө калтырган. Эске салсак, Жеңиш Молдокматов Бишкек шаарындагы 1-май райондук соттун чечими менен 2 айга камалган. Милиция Молдокматовго алгач былтыр октябрь окуяларында УКМКнын имаратын басып алууга аракет кылган деген айып таккан. Кийин беренен өзгөртүп октябрь окуяларында массалык башаламандык уюштурган деген кине коюлган. Соттун чечими менен Молдокматов 6 июлга чейин камакта болот.